Көп учурда бизде бала кезде «Чоңойгондо билип аласың» деген сөздү көп укканбыз. Качан бир ата энебизге жакшы бир суроо менен келгенде, кийин чоңойгондо билип аласың деп ата энебиз жооп берет. Анан балада кандай ишеним пайда болот? Азыр менин жашоом маанилүү эмес окшойт, баардык кызыктуу нерселердин баары алдыда окшойт, анда мен чоңойгондо ошол нерсе келет турбайбы деп, анан күтүү, ошол нерсени, жакшы нерсе алдыда болобу, ошо алдыда кызыктуу болот деген бир кандайдыр бир ишеним жаралат дагы, анан ошол күтүү сезим, бул адатка айланып калат. Дайыма бир нерсени күтүү: чоңойгондо жакшы болот, анан ошо чоңойгондон кийин, анан окуумду бүткөндө гана, анан турмушка чыксам эле, бала төрөп алсам эле же болбосо бир курсту окуп бүтүп алсам эле же жакшы ишке орношуп алсам эле же башка шаарга көчүп кетсем эле деген сыяктуу ошол күтүү адаты мындай жашоонун бир бөлүгү болуп калат. Бул нормалдуу нерсе, дайыма бир нерсени күтүп жашоо.